Рахмат. Жөө аскер кызматкерлеринин арасында дагы ооруну жуктуруп алгандар барбы? Бизде андай жөө аскерлерде мындай кызык суроолор. Бизде генералдык атай өзүнүн ГКДО организация бар, бизде ГКДО комитет бар, госкомитет. Ошого тиешелүүлөрдүн арасынан ошо блокпостторго дагы жанакындай жумушка тартылган военнослужащийлер бар. Ошонун арасынан дагы бир чыгып калып, ошолорго дагы жанакындай аларды дагы жалпы эле алгоритм менен таап чыгып, эгерде жугузуп алган болсо, аны акырын алып келип, дарылап, кайра ордуна келтирип атабыз. Контактный болгондордун баарына обсервация деген маселе бар. Вот блокпостторго кабылса, алар жалпы жанакындай жалпы казармага коюлбай, өзүнчө обсерваторлорго жатып, жумушун деген ошо обсервация шарты менен аткарып жатышат бүгүнкү күнү.